Дагы жаңы Hive проектке кирип жатам. Бул жерге имейл, пароль, бул жерге TKPCнын регистрация болуп алабыз. Кирип алгандан кийин бизге бул жерде жазылып турат, 58 доллар бонус берет, үстүнө 12 доллар салышыңар керек деп, VIP 1ди алыш үчүн. Бул сайттын бул жерде 18инде старт алган деп жазылып турат. Биз үчүн VIPтердин баардыгы жабык. VIP 1 тарифин алыш үчүн мен 70 доллар болуш керек экен. Биздин балансыбызда 58 доллар бар, ошондо 12 доллар салып алат экенбиз. Бул жерди басабыз, бул жерден адрести алабыз, копировать этип, ушул адреске 12 доллар которобуз. Достор, акчаны салып алдык, обновить этебиз. Мынакей, балансыбыз 70 доллар болду. Бул жер VIP 1 болду. Эми биз үчүн VIP 1 тарифи да ачылды жана ушул жерде мындай болуп ключ турган болчу, азыр ушул ачылды. Кирип задание аткарабыз. Ошондо 58 доллар бонус алып, үстүнө 12 доллар салып, 70 долларга VIP 1 алып, күнүнө, азыр акчаны чыгарып көрөбүз, 3 доллардан иштесек болот экен. Азыр ушул акчаны чыгарып, текшерип көрөлү. Мына, достор, бул жерге 3 доллар деп жазып алдым. Бул жерге TRC20нын адресин Trust Walletтен алып келип койдум. Бул жерге пароль жаздым. Эми confirm ду басамын. Азыр паролду туура эмес жазып алдым. Эми кайрадан кетирип көрөм. Мына, успешно кетти. Эми бул жака кирип, финансы деген жерден көрсөк болот. 58 доллардын үстүнө 12 доллар салынган турат. Бул жерде 16дан 51 мүнөт өткөндө 3 доллар чыгарганбыз. Trust Wallet кошелекке да келип түштү. Мынакей, 41 бар болчу, обновить этебиз. Мына, 44 болуп калды. 3 доллар 267 сом бүгүн 16дан 51 мүнөт өткөндө биздин балансыбызга келип түштү. Ушул сайттан чыкты, достор. Бул жактан дагы 16дан 51 мүнөт өткөндө которгонбуз, акча автоматически эле түшөт экен. Эми VIPтер боюнча тааныштырып кетсем, VIP 1 тарифинде 58 доллар бонус алып, үстүнө 12 доллар салып, VIP 1 тарифин сатып алдык. Анан күнүнө 3 доллардан иштеп жатабыз. VIP 2 тарифи 110 экен. Мындан дагы 58ти алып салып, калганын салып, күнүнө 12 доллардан иштесек болот экен. Андан кийинки VIP 3 тарифи 190 экен. Мындан дагы 58 долларды алып салабыз, калганын салып, күнүнө 30 доллардан иштесек болот. VIP 4 тарифи 510 доллар экен. Мындан дагы 58 долларды алып салабыз, калганын салып, күнүнө 100 доллардан иштесек болот экен. VIP 5 тарифи 950 экен. Мындан дагы 58 долларды алып салабыз, калганын салып, күнүнө 198 доллардан иштесек болот. Калган VIPтер менен дагы ылдыйга түшүп, таанышып чыксаңыздар болот. Биз өзүбүз VIP 1 гана тарифин сатып алдык. VIP 1 тарифин сатып алдык, 58 доллар бонус алып, үстүнө 12 доллар салып, күнүнө 3 доллардан иштеп жатабыз. Өзүңүздөр көргөндөй, достор, аябай чоң проценттер менен төлөйт, ошондуктан риск бар. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Анан, албетте, команда түзгөнүңүздөр жакшы, себеби командадан үч линиядан акча түшүп турат. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар болот. Бул жерде биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 5, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат экен. Ошондой, достор. Сайттын дизайны ушундай. Мынакей, бул жер аркылуу группасына кирсеңиздер болот, анан админи менен байланышсаңыздар болот. Бул жер аркылуу өзүңүздөргө ыңгайлуу тилди тандап алсаңыздар болот. Ошондой, достор, риск бар. Сайттын канча иштешин эч ким билбейт, ошондуктан карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ашыкча акчаңыздар болсо гана иштеп көрсөңүздөр болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.